Түрк сой уюму ар бир жылы түрк дүйнөсүнүн шаарларынан маданият борбору кылып ар бир шаарды тандап алат. Өткөн жылы Кыргызстандын Ош шаары түрк дүйнөсүнүн маданият борбору болгон. Быйыл Өзбекстандын Хива шаары тандалды. Ага кошумча казак элинин улуу акыны ойчулу Абай Кунанбаев жылы деп белгиленди. Анын 175 жылдыгына бир катар иш-чаралар уюштурулмай болду. Башталыш катары акындын сөзүнө жазылган ырлар түрк дүйнөсүнүн белгилүү операрчыларынын аткаруусунда көрүүчүлөргө чоң концерт тартууланды. Теманы Түркиядан кесиптешибиз Клара Кудайбергенова улантат. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy ve TRT Avas tarafından düzenlenen bu özel geceye hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kazak yazma adabiyatının negiz saluuçusu, akın, oyçul, agartuuçu, koomduk işmer Abay Kunanbaev kazak tarihindagi uluu insan. Al çet eldik yazuuçu akındardın çıkarmalarına tasirlenip, mazmundu ırlardı jaratkan. Реформатор, жаңычыл, демократ акын болгон. Анын негизги чыгармасы болгон Кара сөздөр эмгеги, философиялык ойлордон жана уламыштардан турат. Чыгарма кезегинде элди биримдикке, эмгекчилдикке, билимге үндөгөн. Абайды эскерүүгө арналган иш-чаралар түрк дүйнөсүндө аны дагы жакындан таанытууга мүмкүнчүлүк түзөт, дейт Түрксой уюмунун баш катчысы Дүйсен Касеинов. Кыйметтүү катылымчылар, Казакстандын куруучу Жумгурбашканы Сайын Казакстандын куруучусу, эл башы, урматтуу Нурсултан Назарбаев Абайды таануу Казакстанды казак калкын таануу деп айткан. Демек бизде түрк дүйнөсүн таануу. Ушул боюнча бул демилген улантуубуз керек деп эсептейм. Бирок муну унутпайлы. Таануу үчүн таануу да керек. Абайдын дүйнө адабиятындагы ордун Чыңгыз Айтматов мындайча айткан. Евразия чөлкөмүндөгү улуу инсан Абайдын таасири менен жашообузду ченеп, тарыхыбызды тартуудабыз. Абай дүйнөнү көлгө, заманды желге жана заман желинин дүйнө көлүндөгү толкундарды адамдыкка окшоштурган. Ал улуу адамдын ысымы дайыма жашасын. Абай Кунанбаевдин 175 жылдыгынын башталышы катары Түрксой уюму түрк дүйнөсүнүн таланттуу опера ырчыларын чакырып, чоң программадагы концерт тартуулады. Бул концерт Түркиянын ТРТ Авас мамлекеттик телеканалынын концерттик студиясында коюлуп, толугу менен эфирге тартылып алынды. Türk dünyasının televizyonu TRT Avaz olarak Türk dünyasının televizyonu TRT Avaz катары биз Абайды бүтүн Türk дүйнөсүнө таанытууну алдыга койдук. Мына алгач Түрксой менен бирдикте концерт уюштурдук. Мындан башка да эң маанилүү бир документалдуу долбоорубуз бар. Түрксой, Евразия жазуучулар союзу жана Казакстан мамлекеттик телеканалы менен бирдикте ортоок Абай документалдуу фильмин тартабыз. Буюрса TRT Авас тарткан территорияга Абайды таанытабыз. Жаңы муундардын да андан илхам алуусуна себеп болобуз. Bütün coğrafyaya abayı Öpkürden jazı Kestenin bizi Örmedim Konsertte ırçılar Abay akındın sözüne yazılgan ırlardan atkarıştı. Zal tolo gelgen görüyüçülör birinden biri aşıkkan talantlı ırçılardın önörlerini jana akındın manilü ırlarına güvü oluştu. Бул концертке Кыргызстандан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, опера ырчысы Тилек Найманбаев да чакырылган. Ал акындын "Мен көрдүм узун кайын кулаганын" деген ырын аткарды. Кайсы бир тилдеги чыгарманы аткаруу ошол эл тууралуу билүүгө мүмкүнчүлүк түзөт, дейт ырчы. Бул дагы бир өзүнчө бир баскыч болуп атат. Биздин чыгармачылыгыбызга бул жерден келип бир тажрыйба алып, көптөгөн дүйнөнүн ар бурчунан келген ырчылар менен чогуу ырдап, алардан керек жагын өзүбүзгө алып, тарбиялык жагын, үн коюу жагын негизи эле көп жактан өзүбүзгө жакшы нерселерди алып атабыз да. Бул аябай жакшы нерсе. Ошол эле учурда биз ошол түрк тилдүү элдерден достугубуз да бекемделип атат десек болот. Мен ар бир мамлекетте жакын сүйлөшүп, сырдашкан досторум бар да азыр. Абай Кунанбаевдин 175 жылдыгы жеке гана Казакстанда эмес, түрк дүйнөсүнүн бир катар өлкөлөрүндө өткөрүлөт. Бул жыл ЮНЕСКОдо жана Түрксойдо Абай жылы деп белгиленгендиктен, көптөгөн иш-чаралар өтөрүн Казакстандын Түркиядагы элчиси айтып өттү. Тек гана Казакстанда эмес, халкаралык деңгээлде, онун ичинде Түркияда үлкен аукумда иш-чаралар өтөт. Алардын бир катары
Түрксойдың шеңберінде өтеді. Өйткені білесіздер, Түрксой ел Абайдың мерейтойын жариялады. ЮНЕСКО шеңберінде өтеді. Енді біз елшілік ретінде де Абайдың осы мерейтойын атап өтуге университеттермен, әкімшіліктермен, студенттермен және де үкіметтік емес ұйымдармен бірлесе өткіземіз. Солардың біреуі бүгін мына концерт басталып отыр. Осы айдың аяғында Анкара төрінде Хаджи Байрам университетімен бірге Абай атында бір халықаралық конференция өткіземіз. Сосын басқа провинцияларда кезек-кезегімен өткізе береміз. Осы жерде Абай көшесі ашылатын болады, Абай парктер ашылады. Стамбулдағы Абай атындағы мектепті қайтадан жаңарту жұмыстары басталады. Абай тақырыбына арнап айтыс өтеді Стамбулда. Мен осындай кітаптар аударылады Абай туралы, сонымен қатар сіздер де білесіз, Әл-Фарабидің де мерейтойы, Әл-Фарабиге арнап туындылар, кітаптар аударылатын болады. 2020 жылдың январь айынан бастап Абайды ескеру іс-шаралары Қазақстанның Нұр-Сұлтан шаһарында басталған. Ақындың шығармалары 10 тілге қоторылып, кітеп болып басылып шығады. Мұндан тышқары дүйнөлүк деңгээлде 500ге жакын чоң иш-чаралар уюштурулушу күтүлүүдө. Клара Кудайбергенова, Салим Эзер, Түркия, Анкара шаары.